Урматтуу мекендештер, бүгүнкү күнү дагы бир жасалып аткан жумуштарга токтоло кетели деп чечип атам. Бул жерде объектлер, субъекттер туруп атат, баягы өзүнүн экономикалык иштерин жандандырып ишке киришти, биздин калкты тээлеп жатышат. Ошол эле учурда баардыгына дейин убактылуу санитардык эпидемиологиялык эрежелер жана кандайдыр бир чектөөлөр киргизилип бекитилип берилген. Ошол эле учурда ошол санитардык эрежелерди сакталышын, ошонун аткарылышын деген дагы кайтарып текшерип туруш керек болот. Мына ошол кандай текшерүүлөр жүрүп аткан жөнүндө кыска бир маалымат берип кетейин. Бүгүнкү күндө республика боюнча 11 016 объекттер текшерилген. Бүгүнкү күнү 5546 санитардык тапшырыктар берилип, 1271 протокол түзүлүп атат. 397 жанагындай предупреждение берилген. Ошол эле учурда ар бир региондорду карасак, Ош областында 4670 объект текшерилип, 823 предписание берилип атат, 423 протокол түзүлгөн, 15 предупреждение берилип, бүгүнкү күндө 408 штраф салынып, 711500 сом ушундай штраф төлөнгөн. Булардын ичинде деген ушу курулуш объектлери болуп атат, тейлөө сферасындагы соода сатык объектлери жана башка жактардан ошол 27 объектиси бар экен. Баткен областында дагы 843 текшерүү жүргүзүлгөн. Бул торговый рынок, базарлар текшерилген, тамак аш сатуучу магазиндер текшерилип атат, коомдук тамак аш системасында каралган банктарды текшерип, чач тараш салондор, медициналык борборлор текшерилиптир, аптека, таксилер текшерилген жана вещевой соода сатып түйүндөрүн каралган экен, цехтер текшерип атат, вулканизация, станция техобслуживания, автомойка деп мейманканалар текшерилиптир жана курулуш материалдарын саткан магазиндер. Ошонун ичинен 67 штраф 870000 сомдун тегерегинде ошондой штрафтарды салынып иш алып барылып жатат. Жалал абад областында 930 текшерүү жүрүп, мунун жыйынтыгында деген 119 штраф салынып, 142500 сом тегерегинде болуп чыккан. Булар дагы ошол чач тараш магазиндердин баарын карап, такси, район, рынок, автомойкалардын баарын карап текшерип турган учурлары. Талас областында 317 текшерүү жүрүп атат, 43 штраф салынып, 46000 сомго ошо айып тагылган. Ысык Көл областында 1917 текшерүү болуп, 82 штраф салынып, 125000 сом айып салынып атат мынакей бүгүнкү күндө. Бул дагы жанагындай мебель жасалган цехтер, торговля, транспорттук услуга, стройматериал, автозапчасти, общепит, сотовый связьдин объектлери, ушулардын баарын карап жүрүп атат. Чүй области боюнча 683 текшерүү жүрүп, бүгүнкү күндө деген 472 предписание берилип атат, 96 штраф салынып, 135500 сомдук айып тагылган. Нарын областында дагы текшерүүлөр жүрүп, 288 объект текшерилип, 40 штраф салынып, 40000 сомдук штраф айып салынган, 127 предписание берип, мына ушундай иштер болду. Бишкек шаары боюнча 1283 текшерүү жүрүп, объекттер каралган, баарына тең сан предписание берилип атат, 394 штраф салынып, 566500 сомго айып тагылган. Мындан тышкары баягы ишиндеги нарушение болгон үчүн күч органдарына 16 материал топтолуп берилген. Мындан тышкары Центр госсанэпидназора на транспорте деп
Бул жерде дагы ошол 85 текшерүү жүрүп, айып салынып атат, 61 санитардык предписание берилген. Мындай ушундай чоң текшерүүлөр жүрүп атат, объектлердин баарын карап атат. Бунун баары деген максаты ошол берилген санитардык эпидемиологиялык эреже талаптардын баарын аткаруусун мына бүгүнкү күнү ушинтип талап кылып текшерүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Ошол эле учурда мына дагы бир булардын максаты болсо ошол элдин арасында дагы ошо COVID-19 кеңири тарап кетпесин деген эле аракеттердин үстүндө болуп атат. Мындан тышкары баягы берилген тартиптердин баарын баарыбыз тең туура сактап, туура мамиле кылышыбыз керек.